Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер үчүн эң сонун бири кичинекей бөбөктөрүбүз үчүн жагымдуу мультфильмден соң кайрадан студиябызга кайтып, биз баягы маектин башына айтканбыз, эң сонун пайдалуу кеңештер менен бөлүшөбүз деп. Бул жолу сиздер үчүн атайын ден соолук жаатында сүйлөшүүнү туура көрүп турган учурубуз. Ооба, сөзсүз түрдө. Мына ошол кичинекей бөбөктөрүбүз азыр экранды карап турган болуш керек, мультфильмди чогуу биргеликте көрдүк да. Ал эми ошол эле кичинекей бөбөктөрдүн ден соолугу мыкты болсо, анда бактылуу бир балалыктын күндөрүн өткөрөт жана ошондой эле кичинекей бөбөктөрдүн ден соолугу чың болсо, ата-энелердин бактысы деп айткыбыз келип турган чагы. Мына ошол кичинекей бөбөктөрдүн ден соолугуна дагы да болсо кам көрүү үчүн ата-энелерге кулагына күмүш сырга болуш үчүн ата-энелер буну дагы эске алып, буну дагы билип алуусу дагы дурус болуш керек. Жана ошондой эле кичинекей балдардын ден соолугун дагы да болсо чыңдаш үчүн, алардын ден соолугун караш үчүн атайын биз адисибизди конокко мейманга чакырганбыз. Атайын бир темада сүйлөшөбүз. Баардыгыңыздарды биз экранга жакыныраак келиңиздер деп чакыралык. Анткени ошол кичинекей бөбөктөрүбүздүн ден соолугун сүйлөшөт экенбиз. Анда эмесе мен ушул бизге келген мейманыбызды тааныштырып өтсөм. Кыргыз Орус Славян университетинин неврология жана неврохирургия кафедрасынын ага окутуучусу Максат Батыров агайыбыз бизде конокто. Саламатсызбы агай? Кутмандуу таңыңыз менен. Рахмат чоң. Келип бергениңизге алгач биз ыраазычылык билдиребиз. Бүгүнкү күндө ден соолук канчалык бизге барктуу экенин, канчалык бийик экенин, канчалык бизге керек экенин жакшы эле түшүндүк көрүнөт. Андыктан ар дайым биз мына ошол ден соолукту, ден соолук жаатында биз атайын сүйлөшүп келгенбиз. Бүгүн сизди чакырып, сиз убактыңызды бөлүп бизге келгениңизге ыраазычылык. Анан биз бүгүн ошол чакырганыбыздын дагы бир себеби ошол эле учурда балдарда көбүн эсе болот окшойт эпилепсия деген оору. Баягы жалпак сөз менен айтканда талма деп да коет окшойбуз. Бул тууралуу кененирээк бизге айтып берсеңиз, булардын себептери, оорулары, деги эле жалпы жолунан алгачкы сурообуз болсун. Эпилепсия деген эмне негизи өзү? Чоң рахмат. Эпилепсия деп бул кыргызча айтканда талма оорусу. Дүйнө элдеринин жалпы санынан 0,5%-тен 1%-ке чейин түзөт. Анын көбүнесе ВОЗ'дун жанакы официалдуу статистика таянсак 80% бул жанакы көбүнесе экономикалык абалы начар өлкөлөрдө кездешет. Көбүнесе ошондой статистикалар бар. Анын ичинен дээрлик 75% бул жаш балдарда кездешет. Бала туулгандан баштап 16 жашка чыкканга чейинки учурда 75% түзөт. Ошон үчүн жаш балдардын арасында бул актуалдуу болуп эсептелет. Эмне үчүн дагы актуалдуу бул маселе? Жаш балдар арасында өзүңүздөр жакшы билесиздер, жанакы жаш бала деген бул мындай өсүп акыл жагынан, психологиялык жактан, ошондой эле физикалык жактан мындай өсө турган мындай абалда болот. Ошон үчүн бул талма оорусу ошол баардык өсүүлөрүнө мындайча айтканда тоскоолдук берет. Ошон үчүн бул бүгүнкү күндө актуалдуу. Эмне үчүн актуалдуу? Себеби бул оорунун дарылоо ыкмалары бүгүнкү күндө бир аз татаал тартып жатат. Себеби бул оорун аныктагандан кийин көп убакыт лечение дарылоого туура келет. 2 жылдан ашык убакыт дарылоого убакыт керек. Ошондой. Эмнеден улам келип чыгат мунун себептери? Талма оорусунун себептери бул биринчиден тубаса себептери бар. Бул эненин курсагында жаткандай элеби? Тубаса тукумдан тукумга бериле турган. Өтө береби бул? Ошондой факторлор бар. Экинчи фактор бул биздин тилде мындай симптоматический деп коет, бир себептер болот. Мисалы ошол эле төрөт маалында бала травма алып калышы мүмкүн. Кислородное голодание, ишемия деп коет, балага жанакы төрөт боюнда бар кезде же төрөт маалында башына кан жетпей ошонун себептен болуп калат. Анан сырткаркы травма, бул шишик ооруларында ошол сыяктуу бир мээнин баягы ооруларында кездешет.
Ушунда эң негизги эки себептери бар. А эң алгач белгилери болот болуш керек э? Кантип билсе болот мисалы ушундай ооруга душар болуп калган? Ушул диагноз антого чейин э? Туура сурап бердиңиз. Бул оорунун симптомдору элде бизде билип эле калышкан. Талма оорусунун симптомдору кандай болот? Оорулу эсин жоготот, жыгылат мисалы, кол буту калчылдайт. Ошондой бир классикалык симптомдору бар. Бирок бүгүнкү күндө ошондой эле бизде ой калган андай эмес, андан башка дагы симптомдору бар. Ага көп маани бербейт, себеби бизге кайрылышат, кээ бир симптомдорду маани бербейт, а кийин уже жанакы бир түрүнөн экинчи түргө өткөндө ошондо кайрылган учурлар болот. Мисалы, миоклоническая форма деп коет. Миоклоническая форма бул эс үчүн жоготпойт пациент. Жөн эле колу силкиниши мүмкүн. Капысынан эле өзү контроль кыла албайт, колу катуу силкинип кетет мисалы, эки колу. Көбүнесе эртең менен турганда. Кыздарда көп кездешет. Маани бербейт. Бирок бир убакыт өткөндөн кийин жанакы биз айткан классический формасына өтүп кетиши мүмкүн. Менин жеке тажрыйбамда бүт ушундай кыздар баягы ооруган бүт ошол жыгылган маалда келген да. Бир дагы пациент жанакы колу силкинген маалда келген эмес. Бул жакшы эмес. Ошол сыяктуу эле. Мисалы, эс үчүн жоготпойт, оорулуу жаш бала, мисалы, бир абалда катып калышы мүмкүн. Отурат жайында жакшына эле сүйлөшпөй калат, мисалы, 10 секундка туруп калат, катып калат. Ушундай да формасы бар. Буга дагы ата-энелер мындай эме болуш керек. Маани берип көз салып туруш керек. Эгерде ушуларды байкаса балдарынан анда сөзсүз түрдө дарыгер кайрылыш керек. Ошол эле учурда аз кездешет, бирок болуп калат. Мисалы, акыл эсинин толук мындай өрчөбөй калган учурда мындай өзүнүн тең туштарына жана жаш балдардын эмесинин жашына жараша өрчөсө же болбосо тили жакшы чыкпай баштаса анда дагы маани бериш керек. Бул мындай классикалык эмес симптомдору. Бүгүнкү күндө эпилепсия или талма оорусу бир эле түрдүү оору эмес бул. Мурда эпилепсия деп эле жалпы аталган, бүгүнкү күндө эпилепсиянын 40 ашык түрү бар. 40 ашык түрү бар. Бул ар биринин өзүнүн белгилери бар, ар биринин өзүнүн өзгөчөлүктөрү бар. Ошого жараша дарыларды колдонулат мисалы, ошого жараша мындай прогноздор болот, ошого жараша бир алдын ала иш чаралар жүргүзүлөт. Сөзсүз түрдө адиске кайрылып, кайдыгер болбой мисалы дарыланыш керек. Бизде жанакындай кыргызда көбүнчө мындай бир ой калып калган да эскиден. Талма менен ооруду, демек болду жакшы болбойт. Ошо менен калды. Инвалид болуп калды деген эмеде калышат, ойдо калышат. Бирок ал туура эмес. Бүгүнкү күндө дүйнөлүк статистика боюнча толук дарыланса, эгер пациент толук диагностикадан өтүп жана биз айткан түрлөрүн аныктап, толук адистердин кеңешин угуп, дарыларын калтырбай иче турган болсо, дүйнөлүк статистика боюнча 70%га чейин бүгүнкү учурда жакшы кылса болот деген маалыматтар бар. Бул жеке биздин опытта деле бар. Жанакы ушундай жакшы кылып чыгарган пациенттер бар. Анан агай ошондой учур эле, мисалы, ушу башынан айтып калып, ушу талма оорусу кармап калган учурда кандай эмне кылыш керек деген суроо пайда болот экен. Биринчи жардам бул өтө маанилүү, өтө туура суроо бердиңиздер. Мен өзүм да көп-көбө болдум. Мисалы, көчөдө кетип калганда же бир мындай бир мероприятие болуп калат, ушул учурларда бирөөдө талма оорусу болуп калса, бизди баары чуркап барат, сразу чуркап барып жардам берейин деп оозунан мисалы кашык салышат. Бул туура эмес. 100% туура эмес. А бүгүнкү күндө андай эме жок. Мындай медицина көргөзмөлөр жок. Кашык салбаш керек оозуна. Эч кандай тили кетип калат деген баягы түшүнүк бар да. Оорулууну капталга жаткызыш керек. Сөзсүз түрдө капталдатыш керек. Капталдатып ага мындайча айтканда кенен дем алууга мындай бир мүмкүнчүлүк шарт түзүп бериш керек. Башын туура положение коюп, баягы силкинип болгондо бир темирге же болбосо ташка урунбаш үчүн көчөдө болуп калса башын кармап туруш керек мисалы. Приступ өтүп кетет.
скоро чыгырышы. Жөнөкөй элдин колдон эмне келет? Көчөдө көрүп калса, удобный положение берип, орлуга жанакындай капталда жаткызып, башын кармап, ушун түш керек. Скорый чыгырып болуш керек ошол. Жардам бере турганыбыз ошол. Эгер де бул биринчи жолу кездешип атса, анда сөз түрдө дарыгерге кайрылыш керек. Бирок болот жана кайра-кайра өздөрү билет, мисалы туугандары билет, что кайталап турат. Анда кайрылыштын кажети жок, мындай в экстренном порядке деп койдум. Чукул кайрылыш кажети жок болуп калат. А бирок биринчи жолу кездешсе, анда кайрылыш керек болот. Аны айтып калбадыңызбы, ошол оозго кашыкты салбаш керек депчи? Эми көпчүлүктөн да угуп калабыз да, ошол дароо эле оозуна кашык салып тили кетип калбасын депчи. Эмне үчүн салбаш керек? Анан тили кетип калат деген бул эмне? Эмне түшүнүгү бул? Эмне түшүнүк? Анан кантип кетип калат тиши? Тили. Анан кашык салбагандын ордуна эмне кылыш керек мисалы? Тили ошо туура суроо бердиңиз. Жанакы оорулу эс үчүн жоготкон учурда мындай чыкканда бардык булчуңдар бошошуп мындай бир контролсуз абалга түшөт. Айтайлы, ошол эс үчүн жоготкон адам чалкасынан жатса, ошол эле мисалы тилде бул булчуң тил бош болуп, мисалы артка кайтып калышы мүмкүн да. Мындай чыкканда дем алуу системасына тоскоолдук берип калышы мүмкүн. Ошондон улам оорулууга мындай чыкканда дем жетпей, жанакы көгөрүп оорчулуктар жаратат, ден соолугуңа чоң зыян келтирет. Ошондон улам бир келип чыккан бир жардам кашык менен жана тилди басыш керек деген. Бирок мен жана өткөндөй эле, эгер биз оорулууну капталга жаткызсак, эч кандай тил артка кетпейт. Ошон үчүн капталга жаткызган жетиштүү. Тил кашык салып же ошол эле сыяктуу бир мындай буюмдарды колдонгондо көбүнчө травма көп болот. Тишин сындырып алат. Ошол эле оозун эме кылып алат, мисалы кесип алышы мүмкүн. Же болбосо өзү бир жаракат алып калышы мүмкүн. Баягы оозун ачам деп, ал оорулуу деген билбейт, катуу тишин тиштеп алышы мүмкүн. Мындай тиштенгенде колун тиштеп алышы мүмкүн мисалы. Ошон үчүн бул кооптуу, ошол эле учурда мындай жардамы тийбеген бир ыкма. Ошондой. Ана кайсы айтып кеттиңиз да, ошол эле учурда эртең менен турганда ошо колдору силкинип калышы мүмкүн. Аны деле кээ бир адамдар байкабайт деле, көнүмүш эле адатка айландырып коюшат да. Анан ушинтип жүрө берип экинчи түрүнө өтүп кетет дедиңиз. Бунун түрлөрү кантип пайда болот баягы түрлөрүнө? Анан ошентип жүрө берсе оорчулук боло береби? Оор түрүнө айлана береби? Албетте, эгер биз убагында дарылабасак талма оорусуна, бул мындай чыкканда мээнин баягы иштөөсүнүн залакасын тийгизет. Убакыт өткөн сайын бул жаңы симптомдордун пайда болушуна алып келет. Айрыкча жаш балдарда бир түрүнөн экинчи түрүнө ушундай өтүү эмелери бар, өтүп кетиш ыктымал. Бул албетте жакшы эмес. Убагында кайрылган жакшы. Көбүнчө бизде мындай проблемалар бар да, мен мындай жалпы мындай айткым келет да, биз практикадан эмне көрүп жүрөбүз? Талма дегенде эле уже бизден социумдан, элдерден кача баштайт мисалы. Ата энеси мисалы жашырганга аракет кылат. Ушуну көрбөсө экен, эртеңки күнү турмушуна залгасы тийбесе экен, кыз бала болсо жана турмушуна ойлонот, бала болсо кантип оокат кылат деген эмеге ойлонот. Баланы өстүргөндө дагы ошондой бир мындай социальный ограничение менен мындай тосмолор менен өзү баланын мындай жашоого адаптациясы дагы оорураак болот. Ошондой бир эмелер бар. Элде дагы бул ооруга мындай отношение, мындай чыкканда көз караш бир аз жакшы эмес да. Талма оорусу менен ооруйт десе эле бир мындай психический оору катары көрүп, мындай жугуп кала турганда же ушунун жанында жүрсө бир өзүнө мындай башкача сезип зыяны тийип калчудай мамиле кылат да, бүгүнкү күндө андай маселе жок. Бул эч кандай жугуштуу оору эмес, бул эч кандай жанакындай психиатрический ооруга кирбейт. Бул деген бул неврологический оору, муну дарыласа болот, эч кандай социальный баягындай эч кимге зыян тийбейт. Бүгүнкү күндө аялда ошол эле аялдар акыркы 20 жылда төрөт маселеси боюнча 4 эсе өстү. Буга чейин биз
жана билебиз төрөгүнгө болбойт деген маселер болгон көп жыл мурда. Бүгүнкү күндө андай маселе жок. Төрөсө болот. Төрөсө болот дарыгердин адистин көзөмөлү менен. Төрөсө болот аялдарга эч кандай маселе. Кээ бир түрлөрү бар, оор түрлөрү. Анда адис эми берет, кеңеш берет. Төрөгүнгө болбойт деп. Азыр мен айткандай 4 эсе өстү. Акыркы 20-30 жылдын ичинде 4 эсеге талмоорус менен ооруган аялдардын саны өстү. Бирок алдын ала бул төрөттү пландаштыруу зарыл. Дарыгерге көрүнүп, кеңешип, пландаштырып, дарылардын дозировкаларын эме кылып өзгөртүп, текшерүүдөн өтүп, анан кийин төрөсө болот. Эч кандай маселе жок. Ага, ушул дал ушул сиз жогоруда айтып берген жоопторуңузга көрүүчүбүз да жазган ошол туурасында. Талмоорусу төрөттөн кийин жоголуп кетет деген чынбы деген суроосун жөнөткөн экен көрүүчүбүз. Чынында эле болобу ошондой? Мындай чыкканда так маалымат жок. Мисалы төрөттөн кийин жоголуп кетет деген бир расмий маалымат жок. Балким ошондой талма ооруларында бир возрастка келгенде негизи жоголуп кетет. Балким ошол маалда жана гормональ изменение болуп өзгөрүүлөр болуп жоголуп кетиши мүмкүн, бирок мен так маалымат жок мындай. Дагы көрүүчүбүздөн эсемес билдирүү, кызымдын жашы 8 дейт. 2 ай болду, 2 ай аралыктан бери кээде эриндери баягы тырышып калат деп жөнөткөн. Ушул ооруга тиешелүү болушу мүмкүнбү? Сөзсүз түрдө ушундай симптомдор пайда болгондо адис менен кеңеш керек. Айтып кете турган нерсе талмага окшош оорулар көп. Талмага окшош оорулар аябай көп. Анын баягы тили приступ болсо эле бунун баары талма эмес. Жаш балдар көп болот, мисалы көп ыйлаганда жана көгөрүп калат. Эриндер титиреп калат ушул айткандай. Ошол сыяктуу абалдар болот, мисалы обморок деп коет, жанакы давлениеси түшкөндө эс үчүн жоготуп коет же катуу бир нерсеге толкундаган учурда өзүн жоготуп коет. Булардын баары эле талма боло бербейт. Ошон үчүн муну кылдаттык менен адиске кайрылып текшерүүдөн өткөндөн кийин жыйынтык чыгарыш керек. Чыгылса эле коркуп талма болуп калганбы деп чочулаштын кереги жок. Бирок ошентсе дагы ошо көрүп жаткан ата энелерге айта кетүүчү жагдай, кызыңызды сөзсүз түрдө дарыгерден барып кеңеш алып сурап коюңуз. Анткени баягы оорууну жашырса өлүм ашкерелейт деп коет эмес, анын алдын ала билишибиз керек. Чындыгында эле жакшы кеңеш айта кеттиңиз. Анан кийин мындай да суроо пайда болот. Чындыгында эле мисалы кээ бир оорулар мезгилдик оорулар деп коебуз, атайын бир мезгилде кармак болчу. Талмада ошолорго карайбы же бул бар, ошондой учурлар бар. Жанакы айтылгондо калмаган учурлар болот. Андайлар баарында эмес, бирок кездешет. Ошондой учурлар бар, келет. Бир өзүнчө бир цикличность деп коет, ушундай бир периодтарда кармайт. Аял кишилерде мисалы жанакы тоже гормональ өзгөрүүлөр болуп турат, жанакы этекке келген маалда приступтар күчөп кетет, ушундай да түрлөрү бар. Кээ бир учурларда ушул абалдарды эске алып кошумча дарыларды беребиз. Анан азыркы учурда өлкөбүздө Кыргызстанда ушу талма оорусу менен ооругандар жашы бир орточо эсеп менен канчадан канчага чейин оорушат? Туура суроо бердиңиз. Мен жана башында айтып өткөндөй эле дүйнөлүк статистика боюнча 0,5%дан 1%ге чейин мындай элдин катмары ооруйт. Бүгүнкү күндө биздин Кыргызстанда так маалымат жок, бирок менде кээ бир маалыматтар бар. 12 бир жерлерде 12 миң деп жүрөт, кээ бир жерде 15 миң деп жүрөт. Бирок биздин жанакы жалпы элдин санына салыштырып процентин чыгарганда жанакы дүйнөлүк статистикага жетпейт. Жетпейт. Буга эмне себеп? Жана эле айтып өткөндөй, бизде оорулар кайрылбайт. Жашырат. Жанакындай учетко туруп калбасын, эртеңки күнү залакасы тийбесин деген ой менен дарыгерлерден качышат, бекитишет. Ошол себептен биздин бул статистика бир аз төмөнүрөөк деп ойлойм, жеке оюм. Ошол эле учурда мен айтып өттүм, 75% бул жаш балдарда кездешет деп, жаш балдарда. Маалыматтарга ылайык, менде бар маалыматтарга ылайык, биздин Кыргызстанда ошол 12 миңден 7 миң 8 миң бул уулулар деп жүрөт. Тең жарым экен. 5 миңдей жаш балдар деп жүрөт.
Бұл деген сөз 75% шықпайды да. Қанша процент түсіп? 20-30% түсіп қалады мына жылқында. Демек, именно ошол жаш балдар қатмарында бізде мына жылқында официальный регистрация жоқ, официальный учетта жоқ, текшеруден өтпейді. Бұл жақсы көрініш емес. Қаншалық бұл орын ерте баштап, қаншалық уағында дарлап, қаншалық адисін айтқаны қылып дарласақ, ошончолық эффективді болады, и уағында дарланып шығады. 2 жыл, 3 жыл дарланғандық үшін кейбілер жақшы болбайды ошойды деп түңіліп, жай арасында бір приступ қармап қалса ошойдан, бұл жақшы болбайды екен деп қол шытап қойшады. Андай емес. Егер дарланып отасыз, дарларды ішетасыз, арасында бір приступ, бір жылда 2 приступ болса, қайдегер болбаш керек. Дағы да улан төріш керек, улан төріш керек. Арасында бір приступ болса, бұл жақшы болбады деп, көз қарашта болбаш керек. Жақшы болады, уақыт керек. Эми ошол эле бейтаптар кайрылды, диагноз болсо талма, эпилепсия деп чыкты, анан дарылоо кандай жүрөт? Дарылоо биринчиден ошол талма оорусунун диагностикасы боюнча мен айтып кетсем, диагностикасы аябай оор. Кыйын десем болот, неврологияда ушунча жыл иштеп, башка ооруларда мен мынчалык диагностикасы боюнча кыйынчылык көрбөдүм. Именно ушул талма оорусунан келгенде аябай мындай биринчиден жоопкерчилик кылдаттык менен текшеришин керек. Себеби бул көп жылга дарыланат оорулуу. Социалдык проблемалары болот, ограниченияр болот. Ошон үчүн бул маселеге өтө кылдаткылабыз. Диагностикасы боюнча бизде болгон кээ бир мисалы ушул талманы аныктаган аппараттар толук камдуу 100% диагностика бербеген учурлар болот. Эмне үчүн? Бул боюнча мен азыр маалымат айтсам, көбүрөөк болуп калабы деп ойлойм, мындай түшүндүрмө берсем. Баштын иштешүү боюнча мындай тиешеси бар да. Талма кармалган учурда жанагы талманын признактары чыкпай калат, кыскача айтканда. Түшүнүктөрбү? Биз тартабыз жанагы электроэнцефалография деп коет. Мисалы кыска мындай стандартный электроэнцефалография деп коет, ошону тартканда статистика боюнча 25% гана учурда биз аныктай алабыз. Ошонун эле жанагы узун мөнө тарта турган ыкмалары бар. 3 саат, 4 саат суточный мониторинг деп коет, ошону тартканда 75%дан 90%га чейин табылат. Ошол учурда деле 10% учурда биз аныктай албайбыз. Ошол учурлар бизге аябай мындай бир ыңгайсыздык жаратат. Баякы оорулуунун симптомдоруна таянганды айтканда башка айла калбайт. Көп убакыт талап кылат экен, изилдөөгө көп убакыт талап кылат. Кээ бир оорулар болгон бизде мындай 1 жыл убакыт болгон. 1 жылга чейин көзөмөлдө жүргөн учурлар болгон. Көзөмөлдөп себеп жана айтып аткандай талмага окшош оорулар бар. Симптомдорун айырмалаш аябай кыйын. Биз диагностика кылабыз, диагностикадан чыкпай калат. Ошол учурларда биз мындай чыкканда кыйын абалга туш келип калабыз. Көзөмөлдөгөнгө туура келип калат. Дарыларды берип мындай эме кылганга туура келип калат, айырмаланганга туура келип калат. Бул талма оорусубу же болсо талма эмеспи деп ошондой абалга болуп калат. Анан ошо көрүүчүлөрдөн ошо жеке өзүңүзгө дагы кайрылсакпы деген көрүүчүлөр жазган экен. Анан ошол эле учурда баягы неберелерим 5 жашта сүйлөй албайт, тили чыккан жок деп дагы жөнөтүп жатышат. Балким бул дагы тиешеси бар чыгар ушундай жаатка же башка нерсе болушу мүмкүн. Жаш балдарда бүгүнкү күндө көп кездешет. Жанакы бизге диагностикага келишет, тили жакшы чыкпай жатат деп көп келишет. Бул бир эле талмадан эмес бул. Мен айтып өтсөм жана элдер туура эмес түшүнүп калышы мүмкүн. Жалаң эле жалпы талмадан болот деп. Бул бир аз проценти кездешет. Бирок кайдыгер болбош деген маселе. Сөзсүз түрдө адиске барып, анан тил жакшы чыкпай калгандын башка себептер да бар. Жанагы мен айткан төрөт маалындагы проблемалар ошолор таасир этет түздөн түз. Кээ бир учурларда тубаса ушундайлар болот. Мисалы
Мен өзімдің ділі айтып жүршет, 3,5 жаштардайым олдың болшы керек, ошы онда дейді, сүйлегім деп. Баламдан ділі, мысалы, 3 жаштан өткенде... Байқалы башты, беймі ғана. Сүйлеу баштаған. Акебілер, мысалы, 2 жашында уже чүрқай башташады, баламын жақсы тілі шықпайтады деп, ұшынай мәселер өп қолады. Ал жағында қараш керек, бұлымдай туаса ділемелер бар да. Анан, сіздерді мұндай ба тәжірибада кездесті өлі ба жоғырда айтып қалық ұшы төрет мәселесіне келгенде депші. Айымдар, мысалы, өзімді ұшы талма орысы бар болсы, мен олыма жа қызыма өт өт деген тарихте қалыптан қалған бұш керек бізді ұшыл нәрсе. Біздің елде қанцедағы қаннан қанғы өт өт деген нәрсе сияқты олып. Сөзсіз түрді, мысалы, ошол адамдан баласында талма болот деген маселе жоқ. Андай қорқыныш жоқ. Андай маселе жоқ. Мысалы, кейбірлер келет, біз текшерін өткізіміз, сұрайымыз туғандарда, алыс емелерде болған емес, ешкімде жоқ. Бұл деген маселе 3-4 поколениден кейіндерді кездесе өрші мүмкін. Сөз түрді баласында болот деген маселе жоқ. 3-4 поколени өтет, алыс туғандан біреуіне кездесіп қатушындай. Ошан үшін біз сұрағанда дайымыне шығырбейді. Оған бұл туғаным орайды, бұл орайды деп шықпайды. Андай мәселе жоқ, аға мұндай көп, ол ұтту өмей қылыштың керегі жоқ. Көңілі бұрыштың керегі жоқ. Шындығында әлі разычылық білдірі, сізге ұшыл кішінекей біздің балдардың ден солығы чын болса, өлкө өстің келечегі дағы, өлкө өстің ден солығы дағы чын болады емес пе? Андықтан сіздердің ішіңіздерге егелек, ең алғач сіздерге ден солық қалайлық, келіпергеніңізге дағы бір рет разычылық білдіріп, сізге еркін микрофон сұналық. Мүмкін ұшыл әлі атынелерге деле қайрылып кетсеңіз болады. Ұшыл әлі ұшырда ба, сізге қанты байланысы болады деген көрішілер жасып жатқан ұшыры, егер мүмкін болса, айта кетсеңіз болады. Емі дейіз, бүгін күнді азырқы шартта эпидемиологик ситуацияға байланышты өлкі жанақында бір оғыр қырдалдарды жашып өтті. Бүгін күнді дағы кейбірімді қорқыныштар бар, ұшыл пандемия мәселесіне байланышты. Ұшыл үшін мен азыр эпилепсия бойынша сөз болды, бірақ жалып бәлі мен мұндай қайырылып кеткім келет елге. Бірінші байлық ден солытып қойып. Ошон үшін денсаулық үшін, балдарын келечегі үшін, бүгін күнді ошол орын алдын алыш үшін, біздің официалды медицина қызматкерлерінің, жетекшілердің көргөзмөлөрүн атқарып, тағат қарып, ошол азыр қабалдан шығып кетті чоң маселе болып тұрады. Ошон үшін бірінші ұшы маселені айтқым келеді. Екіншіден бұл талма орысына байланышты ол ешқашан қайдыгер болмаңыздар. Мен білем, жаңағы ата-енелер, бір туғандары ұшыл орыларды алып келешет, балдарын алып келешет, көп жылдық менет керек болады. Ошыл талықпай менет қылып, ошыларды дарылағандан чар-чабағынға ұшыл жардан бергенге жанақы чықыратылым. Ошыл әлі оруларды құрчап жүрген біздің дос жарлар, қошына, бүт туғандары ұшыл оруларға мұндай жардан беруге чықыратылым. Қайс жағы байланысы олады ұшыл турасын айтып өтсеңіз? Біздің студияға қайрылса, дәрегеніңіздерді береуіз, әскерте кетсек, біздің сөйлеу мейманыңыз Қырғыз Орыс Славян университетінің неврология және нейрохирургия кафедрасынаға оқыту жүсі Мақсат Батыров ағайыз болды. Біз болса көрсеті өсті анан аруландауыз, денсаулығыңыздар чың болсын, оруағыңыздар ардайым танкесті менен біргелікте болып, маңайларды көтерелік. Дағы да осы танкесті программасы көрсеті өсінің алға қарай уланды өрмекше.